Ассаламу алейкум. Достар, кандайсыңар? Короче, могу качество 5К екен, 4К емес 5К. Ошо менен тартып көрөйүн дедим да, кандай чыгат деп. Бул GoPro менен тартып атам. GoPro 9 сум жакта жүрөм азыр. GoPro 9да ушундай качество бар экен. Муну алганыма көп болгон негизичи. Анан көп деле тарткан эмесмин видеого. Соц тармактарга көп деле киргизген эмесмин да. Буюрса YouTube'га, TikTok'ка киргизип көрөйүн. Так, мына январь айы 2025 Бишкек ушундай. Так, бүгүн канча где-то 19-20-да. Числону карап коеюнчу. Так, число, так, телефон. Бүгүн 19 экен. 19 январь 2025 Бишкек. Мындай чота. Суык болуп атат, кече күн чыгып турган. Бүгүн туман болуп атат да. Анан монтип, мен азыр басып баратам да, баскан деле билинбейт көрүнгөрүм. Жана стабилизация бар да, биякта автоматически GoPro'дочу. Так, мына саат болсо турат. Эч жакка качып кеткен жок. Саат болсо ордунда турат. Бишкек өнүгүп кеткен мына достор. Чет өлкөдөн көрүп аткандар болсо мына сум дедиге. Вообще өзүнчө эле Америкадагыдай болуп кеткен бияк жагы. Так, азыр сумду да жакындан көрсөтөбүз. Ошо качество кандай экенин ошону айтып койгула, комментарий жазып. Качествосы пойдет, не пойдет дегендей. Эч кандай монтаж немеге салбай эле ушу бойдон киргизиш керек да мына. 5К деген негизи 4Кдан жакшы болуш керек негизи. Көрөбүз го киргизгенден кийин кандай болот. Так, мына сум. Бияк болсо гум, короче, кум жакта экен. Ошо достор, азыр бир аз туман болуп атат. В принципе, басып баратам, нормально басып баратам, бирок гладко кетип атат да. Байкап атасың, плавно. Значит, 5К тоже качестводан да зависит этет окшойт. Стабилизация. Так, мына сум жакындап калдык. Сумдун сыртын неме кылышыптыр, версия оңдоп түзөп дегендейчи. Рекламный щиттерди жаңыртканбы, кыскасы жаңы болуп көрүнүп атат. Так, калгандары за границадан көрүп аткандар үчүн азыр мен пешеходду көрсөтөм азыр. Биздики да өзүнчө европейский неме болуп калган. Пешеход башкача өтүп калган да. Мындай общий бардыгы тең токтойт, машиналарчы 4 тарап тең токтойт дагы, анан элдер өтөт. Троллейбус жүрбөй калган. Почти жок да. Жалаң автобустар, маршрутка деле аз эле. Так, мына гум. Ушундай Бишкек центр жак, ушундай сум жак, ушундай болуп кеткен. Так, мына пешеход жак. Так, азыр көрсөтөм.
өтөм, ошондо тартып өтөм да, короче, мына моундай болуп калган пешеходдон. Зебралар моундай. Мындайынан өтсө болот. Мындайынан, короче, азыр. Ошо Европадагыдай да азыр. Карап турсаңар, машинанын баары токтойт да, элдер бир учурда өтөт. Азыр машиналардын баары эки тарап өтүп атат. Ушуну мурундай кылып койсо удобно экен да. Мурун аябай, мисалы, наркы жака өтүш үчүн биринчи бияка өтүп туруп, анан мындай өтөсүң да, азыр болсо түз эле тет. Мисалы, азыр мен мага өтүп туруп, анан кайра бияка өтүшүм керек го. Жолдун ортосунан өтүп атат, көрдүңбү? Сөйтүп өтүп кете беребиз. Достор, Японияда болуп кетиптирби Бишкекке? Японияда болуп кетиптирби? Не дейсиңер анан? Өсүп атат да. За границада жүрө бересиңер да. Белгиле биякта эле Бишкекте эле Яния болуп баратат. Вы чё? Ама ойлоп атасыңарбы?